Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз эли! Мен Ажмамбетов Жээнбек Исаканович. Ушул 10-15 жылдан бери ашказан оорусунан айыга барбаган врачым калган жок, ичпеген дарым калган жок. Мына эми ушинтип Аманбек байкеге рахмат. Аманбек байкенин дарыларынан айыгып, жакшы болуп калды. Мына жеке эле бул ашказан эле эмес, ашказандан башка дагы женский эме, аялдардын, эркектердин оорулары, жанагы рак, зоб деген оорулардан арылтып, айыктырып аткандарын өз көзүм менен көрдүм. Анан могу көчөдө жүргөн бомждарды арактан арылтып, тамекиден арылтып атат, насыбайдан арылтып, айыктырып аткандарын көрүп атабыз. Анан ушул кишиге Кудайдан миң мертеден ыраазымын. Сизге Кудай ден соолук берсин, өмүр берсин. Ушундай эл журттун батасын алып, дарылап, алкышын алып жүрө бериңизди суранабыз.